Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Бул видео сабагыбызда биз Google приложенияларынын дагы бир сервиси Google Meet видеоконференцияларды уюштуруучу программа менен таанышабыз. Аны үчүн сиздерде Google браузери болуш керек жана аккаунтуңуздар болуш керек ал жерде. Мына сиздердин аккаунтуңуздар. Ошонун жанында Google'дун приложениялары бар. Мына 9 чекит. Ушул Google приложениясын басабыз. Бул жерде Meet деп турат мына. Видео конференцияларды уюштуруучу программа мына ушул. Meet дегенди басабыз. Бассак бизге мына ушундай терезе чыгат. Бул жерден Новая встреча дегенди басабыз. Новая встреча дегенди бассак, мындай 3 команда чыгат. Мунун ичинен биз дароо эле азыр уюштуруш керек болсо начать встречу с мгновенным запуском дегенди басабыз. Ал эми алдын ала уюштуруп коюш үчүн календарга коюп коебуз, аны запланировать Google календаре дейбиз. Получить ссылку на встречу, чтобы поделиться ей дегенде бул жерде ссылка менен дагы кирсек болот. Азыр биз мына экинчисин тандап көрөлү. Муну бастык. Муну бассак бизге мына Google Meet'тин терезеси чыгат. Эми бул конференцияны уюштуруп алгандан кийин азыр биз присоединиться деп басалы муну. Присоединиться десек, мына ушундай терезе чыгат. Эми участниктерди кошуш үчүн, конференцияга катышуучу участниктерди кошуш үчүн мына копировать данные дегенди басабыз. Мына ссылка на встречу скопирована дейт. Бул жерден дагы добавить деп кошсок болот. Мында сизде кайсы кимдердин аккаунттары бар болсо, мына ушуларды бул жерден дагы бирден кошсоңуз болот. Биз группага сабак өтүп атканда ссылканы эле копировка кылып алган оң болот. Копировка кылып алдым, эми WhatsApp группаларга ссылканы жөнөтөбүз. Ал WhatsApp группага жөнөткөндө катышуучулар ошол ссылканы басып эле өзүнүн аккаунтун тандап кире беришет. Мисалы үчүн азыр мен телефондон да кирип атам өзүм. Войти деп басат телефондон. Десе бул жерде мына пользователь хочет присоединиться к встрече деп чыгат. Мен азыр өзүм телефондон кирип атам. Разрешить деп коем. Мына Google Meet'тин интерфейсинде эмнелер бар? Төмөнкү сол бурчунда информация о встрече деп турат. Мына бул жерден дагы копировать данные деп ссылканы ушул жерден дагы көчүрүп алып жөнөтсөңүздөр болот. Андан кийин ортосунда мына микрофон турат. Эгерде кызыл болуп үстүнөн чийилип турса, анда микрофонуңуз өчүк турган болот. Муну минтип жандырып койсоңуз, мына оң жогорку жагында үстү жакта индикатор турат. Ушул индикатордун иштеп атканы көрүнүп турат. Сиздин микрофонуңуз иштеп атат бул жерде. Андан кийин ортодогу бул муну бассаңыз конференцияны аяктайсыз. Андан кийин включить камеры деп турат. Бул жерде азыр өчүк турат. Муну бассаңыз сиз өзүңүз конференцияга көрүнүп турасыз. Сизди көрүп турат анда катышуучулар. Мындай басып койсоңуз көрүнбөй каласыз. Эми бул жерде үстү жакта мынакей участники деп канча участник катышып атканы көрүнүп турат могу жерде. Үчөө экен. Муну басып койсоңуз мына мындай болуп бул жагынан да көрүнүп турат. Мен өзүм катышып атам, анан Салтанат Байел деген биздин катышуучу катышып атат. Муну жаап койсоңуз, мындай кылып X'ти басып койсоңуз, кайра мындай формага келип калат. Эми бул жерде чат деп турат. Мына бул жерде жазсаңыздар болот. Мисалы үчүн саламатсыздарбы деп коеюн. Саламатсыздарбы кесиптештер. Ушинтип чат аркылуу дагы студенттер сиздерге суроолорун жазса болот. Мынакей саламатсыздарбы кесиптештер дедик. Андан кийин бул жерде мына убактысы турат. Анан бул жерде мына жанагы индикатор сүйлөп атканы. Мына бул жерде азыр катышуучу төртөө болуп көрүнүп калды. Эми экрандын төмөнкү оң бурчунда показать на главном экране деп турат. Мына ушул жерде сиз өзүңүздүн материалдарыңызды, сабактын материалдарын демонстрация кыла аласыз. Аны үчүн эң алгач сиз бул жерде панель задачка ошол мисалы үчүн мына Word'тогу
же олбосо презентацияларыңызды чыгарып даярдап алышыңыз керек. Мына ушул жерден переключаться айтыз. Азыр мен кайра мына Google-га келдим. Эми бул жерден показать на главном экране дейм. Весь ваш экран десеңиз, мына ушул азыркы биздин экрандагы көрүнүп аткан нерсени. Муну тандап туруп анан кийин поделиться десеңиз, катышуучулардын баардыгы көрүнөт бул жерде мынакей. Азыр экранга чыкты. Мен өзүм телефондон да көрүп атам. Бул жерде закрыт доступ деп койсоңуз, ал көрүнбөй калат. Скрыт десеңиз, бул жабылып калат. Бирок көрүнүп турат. Анан бул жерде прекратить деген бар. Муну басып койсоңуз, ал демонстрация экрана болбойт, бүттү уже, токтоп калат. Дагы показать на главном экране дейбиз. Эми окно дегенин карайлы. Окно дегенди карасак, мына бул жерде жанагы биздин көрсөтө турган материалдарыбыз чыкты. Мисалы үчүн мына Word-тогу лексияны көрсөтүш үчүн мен муну басам, анан поделиться дейм. Десем, анда ошол катышуучуларга Жаныл Нуруева показывает свой экран деп чыгат, и сизге да бул жерде чыгып турат. Ваш экран виден всем участникам деп турат. Муну минтип өчүрүп койсоңуз да болот. Эгерде муну жазуу сизге жолтоо болсо, анда скрыт деп койсоңуз өчүп калат. Мына тема урока деп муну процентин чоңойтуп аласыз. Мына мисалы үчүн мен азыр 140-150 чейин чоңойттум. Анан темаңызды айтып түшүндүрө берсеңиз болот. Мына тема урока, числовые системы, цель урока деп ошол эмне материалыңыз бар болсо, ошону окуп тааныштыра берсеңиз болот. Бул жерде эгерде телефондон көрүп аткан болсо, телефондун экраны мындай колу менен чоңойтсо дагы жазуулар чоң болуп көрүнөт. Мына мындай кылып көрсөтө беребиз. Эми кайра Google Meet-ке келесиз. Мына бул жерден переключаться этип атам. Бул жака өтөбүз. Бул жака өтсөм, прекратить деп бул жерден бүтөрөбүз. Бүтүрсөк сиздин демонстрацияңыз бүтөт. Уже катышуучулар көрбөй калат. Андан ары кийинкиси эми биз азыр мына окно дейли дагы. Эми презентация көрсөтөйлү. Мына презентацияны мен жана ачып даярдап койгом. Муну басасыз дагы поделиться дейсиз. Поделиться десеңиз, дагы экранга сиздин презентацияңыз чыгат. Мисалы үчүн мен биринчи курстарга 9-чу класстын алгебрасын кайталоо жүргүздүм. Муну PowerPoint-та муну клавиатурадан F5-ти басып, же болбосо пока слайда деп полный экран кылып алсаңыз чоңураак болуп көрүнөт балдарга. Мына эгерде муну дагы сизге жолтоо болсо, мынерде скрыт деп койсоңуз, бул да көрүнбөй калат өзүңүзгө. Эми андан ары кийинки слайдды ушундай кылып кетире беребиз. Өзүңүз эмне материалды кантип түшүндүрөсүз, ошол боюнча сүйлөп кетире беребиз. Балдар көрө берет бул жерден. Балдардан сурай, суроолорду беребиз. Өзүңүздүн ушул даярдаган сабагыңызды мындай кылып тапшырмаларыңызды берсеңиз болот. Сабакты өтүп атканда, мисалы үчүн, мындай тапшырма берилди. Анимациялары менен балдарга суроону бересиз, анан бир аз күтүп турасыз. Аларга бир аз убакыт бериш керек. Интернет эгерде кеч иштесе, кечирээк жетет. На соедините линии обыкновенную дробь с равной и десятичной дроби деп могу үстүнкү берилгенде мен буга кайсынысы туура келет, ошону табыш керек да. Анан мындай кылып презентация кыла бересиз. Бул презентация боюнча. Эми мен кайра мына могу жерден переключаться этип атам панель задачтан. Буга келем дагы Meet ачам. Анан прекратить десем, бул менин азыркы көрсөткөн слайдым уже токтоду. Эми дагы үчүнчү демонстрация экрана дагы бир үчүнчү функциясы бар, ошону айталы. Бул жерде вкладка Chrome деген бар. Ушуну ачалы эми. Вкладка Chrome-го кирип, мен ага чейин мына YouTube каналды ачып койдум. Мына бул жерде турат. YouTube каналды басамын дагы, ошол жерден дагы мына YouTube канал тандадым. Анан поделиться деп бул жерден мен азыр видео сабак көрсөтсөм болот. Мисалы үчүн мына видеону сактоо дегенди тандап көрөйүн.
Сіздер өзіңіздердің шол видео сабақтарыңыздар таңдайсыздар дағы. Че даяр бір. Балдарға жақсы көрініш үшін мұндай қылып весь экран қыласаңыз жақсырақ көрінеді. Мынау шындай қылып видео сабақтарды дағы көрсетсек болады. Еми, қайра митке кіреміз дағы. Мына бұл жерден астында вкладкадан өтсек те болады, же болса үстінде экрандың жоғарғы жағында дағы мит деген жерді бассақ, біз ошол конференциясыға келіп қаламыз. Бұл жерден қайра прекратить деп қойсақ, біз демонстрация қылып атқан видеосты бүтөбүз. Мына ошондо демонстрация экранын біз 3 түрін көрдік. Бірінші весь ваш экран деп мына қатысушылардың барын өздеріне көрсөттүк. Андайын окно деп презентацияларыбызды, ошондой эле Word-то жасалган документтерибизди же PDF файл ошонун баарын бул жерден көрсөттүк. Анан вкладка Chrome деп, эгерде видео көрсөтсөк, интернеттен алып, мисалы үчүн интернеттен бир маалыматтарды көрсөтө турган болсок, анда ушул вкладка Chrome-ду басышыбыз керек. Эми бул жерде дагы оң төмөнкү бурчунда 3 чекит турат. Мына ошону бассак, бул жерде мына изменить макет деген бар. Макетти кандай кылып өзгөртөсүз? Мындай кылып өзгөртүп койсоңуз болот. Оң жагына катышуучуларды бул жерде ким сүйлөп атса, кимди бул жерге главный экранга чыгарсаңыз, ошону коюп койсоңуз болот. Андан кийин дагы макетте мындай кылып мозаика кылып койсоңуз болот. Баары ушундай болуп көрүнүп турат. Андан сырткары дагы макетте центр внимания десеңиз, мына ким сүйлөп атса, ошол центр вниманияда болот. Эми андан кийинки полный экранный режим десеңиз, анда мындай болуп толук экранга чыгат, чоң болуп көрүнөт. Дагы бул 3 чекитти бассаңыз, бул жерде включить субтитры деген бар. Бул функциясы, эгерде сиз сүйлөсөңүз, сиз сүйлөгөндө ал чыгарып берет. Бирок азыр көрөлү, бул бирок англисче чыгат да, биз сүйлөгөндө англисче чыгат. Мына субтитры включены деп чыгат. Андан кийин отключить субтитры деп коёлу. Кийинкиси настройка. Настройкада мына мына жерде аудио деп турат. Аудиодо микрофон. Бул жерден сиз өзүңүз кайсы микрофондо сүйлөп атсаңыз, ошону тандайсыз. Эгерде микрофонуңуз иштеп атса, мына момундай индикатор, микрофондун индикатору көрүнүп турат. Андан кийин динамик. Динамикти сиз бул жерге мен азыр динамикти кошом. Мына динамикти кошуп проверить дейсиз. Иштеп атканын текшересиз ушинтип. Андан кийин видео. Видео мына камера, кайсы камерадан экенин тандап аласыз. Анан разрешение отправляемого видео деп атат. Максимально 360. Бул жерден 720 тандасаңыз высокое разрешение дейт. Эгер ал компьютер, интернет жакшы болсо, ошону тандасаңыз болот. Мен силерге сунуштайм, стандартный эле разрешениени тандай бериңиздер. Андан разрешение получаемого видео дейт. Бул жерден дагы сиз кабыл алуучу видеолордун разрешениясы 720 тандаш үчүн сиздин компьютериңиз күчтүү компьютер болуш керек. Бул жерден деле ошо стандартный разрешение 360 деле коюп кое бересиз. Андан кийин общий дегенге бул жерге галочка койбой койсоңуз деле болот. Бул галочканы алып койсоңуз да болот. Мына ушинтип настройка кылып аласыз. Андан кийин катышуучулар менен сүйлөп бул боюнча дагы өзүңүз суроолорду берип сүйлөшсө болот. Урматтуу кесиптештер, микрофонуңуздарды жандырып, камераңыздарды жандырып суроо берсеңиздер болот. Деп ар бириңиздер көрсөтүп көрсөңүздөр болот. Мына ушул жерден эле слайдыңызды көрсөтсөңүз болот. Анда эмесе мен ушун менен конференцияны жыйынтыктай берейин. Катышканыңыздарга баарыңыздарга рахмат. Google Meet-ти колдонуп жакшы сабактарды өтүп, окуучулар менен студенттер менен жакшы жыйынтыкка жетет деп ишенем. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Конференциядан чыга берсеңиздер болот. Конференцияны аякташ үчүн мына моо жерде покинуть видео встречу деген бар. Ушуну басып койсоңуздар экрандан чыгат.
Сізге де чоң рахмат, жакшы караңыз, э? Саламатта алыңыздар. Мына ушундай кылып видеоконференцияларды уюштурсак болот. Биз азыр видеоконференцияны аякташыбыз керек. Видеоконференцияны аякташ үчүн мына покинуть видеовстречу дегенди басабыз. Мындай кылсак мына ушинтип сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик.